Республикалык бюджеттен аймактарды өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сом боюнча былтыркы каралган 2 миллиард сомдун 500 миллион сомуна 151 проект каржыланды. Ал боюнча эми Замир Марипаевич айтат болуш керек. Мына ушуну дагы күчөтүш керек. Мындан тышкары жанагы Кумтөрдөн алган 5 миллиард сомдун тегерегинде акча каражаттарды ушул аймактарда өнүктүрүүгө барат. Демек бизде баардык каражаттар бар. Биздин максатыбыз мынакей айылды дотациядан чыгаруу боюнча. Болгону 4 айыл чыккан. 2 жылда аракет кылып. Биз ойлоп атабыз, быйыл 40га жакын айылды чыгарса болот деп механизмдер иштеп чыгып атабыз. Ал жерде социалдык маселелер, республикалык бюджеттен каржылоо маселелери 40 айылдан кем эмес, айыл өкмөт быйыл дотациядан чыгыш керек. Мына ушундай максатты койбосок, азыр дотациядан чыккан айыл өкмөттөрдүн саны аз болуп жатат. Мына жана киреше салыгын бөлүү боюнча дагы кадамдарыбыз мына ошон үчүн дотациядан чыгаруунун кадамдарынын бирөө болуп эсептелет.